Bak, biz sizde ömür boyu moyunuzla kütörp püsüp tazdıklar. Baba, siz bizi torolduk çektikten emdiğiniz çeksiz apa. Siz altından da kımbatsız. Siz asıl can, sizge hiç bir... Sultan İbrahimov atındагы Ош улуттук драма театры Бишкектик театр сүйүүчүлөрүнө Амансыңбы апаке аталышындагы спектакльди тартуулашууда. Кудайыма чексиз шүгүр. Балдарым баары чогулуп келсе, бир чоң дастыркандан таам татсак деп ой максатыбызга жеттиңиз апа. Кандет. Кыргыз эл жазуучусу Сыранчы Жетимешовтун калемине таандык бул чыгарма энелердин эмгегин даңктоого үндөө менен катар коомчулуктагы социалдык көйгөйлөрдү да көтөрөт. Анда башкы каарман болгон кадимки карапайым кыргыз эне 4 кыз 2 уулду жалгыз тарбиялап өстүрүп, балдары бой жетсе да өмүр бою алардын азабын тартары сүрөттөлгөн. Сен жолуңда калба. Үйлүмү иштериңдин етегин чык. Ош улуттук академиялык драма театры Бишкекке гастролдоп келелегине 20 жылдын жүзү болгон. Быйыл театрдын 50 жылдыгына карата эмгек жамааты отчеттук сапар менен келишип, 3 күн бою 6 спектакль коюуга жетишти. Алгачкы күнү Борбор калаанын тургундарына бакыт учурган үш Эзоп драмаларын, экинчи күнү Амансыңбы апаке, Кулан спектакльдерин коюп беришти. Ал эми үчүнчү соңку күнү Кубат бий тарыхый драмасы менен Сунуш комедиясын тартуулашты. Бизде актёрлор көп болгондугуна байланыштуу бардык актёрлордун жүзү көрүнсүн дегендиктен бакыт учурган үчтө дагы эненин ролун ойнойм. Бирок биринчи состав болгон мен эжекем Бүкүн Шатманова эжеке ойноду. Ал эми бүгүн болсо мен өзүмдүн жакшы көргөн жазуучум Сыранчы Агайдын Амансыңбы апакесинде эненин ролун көрүүчүлөргө тартуулдум. Бул чыгармадан эмнени айтабыз? Энелерди жалгыз калтырбайлычы. Апа! Апаке! Амансың ба, апаке? Апа, мени көрүп таңла, утта кубанып та турасың ба? Азыр кандай спектакль болсо дагы, элдер театрга тартылып келип, спектаклге өздөрүнүн бааларын берип кетип атышат. Кандай спектакль болбосун, социалдык драмабы же комедиябы же тарыхый драмабы, баардыгына келишип өздөрүнүн ой пикирлерин айтып кетип атканы биз үчүн чоң жетишкендик. Бала төрөлгөндөн башка ата эне тапканын арнагандан аянбастыгы турмушта белгилүү го. Муктаждык менен зарылдык түкесине келди. Ойсуз санаасыз өскөн бала өзүнчүл болуп калптан арна ата эне маани бербейт. Өзүнчүл. Сара, кара мүртөз бирөөлөрдүн эмгегин баалабаган мерездикке алып келет. Мына ушуга маани бербейт. Ош улуттук академиялык драма театры 1972 жылы Ош шаарында уюшулган. Труппанын негизин Москвадагы Луначарский атындагы ГИТИС-тин бүтүрүүчүлөрү түзгөн. Театр алгач ирет сахнасын 72 жылы Алы Токомбаевтин Күндүн чыгышы аттуу тарыхый драмасы менен ачкан. Маданий жайда кезинде Жамал Сейдакматова, Гүлайым Каниметова, Марат Алышбаев, Дүйшөн Байдөбөтов, Назира Мамбетова, Жамиля Сыдыкбаева баштаган атактуу театр ишмерлери иштеген. Ош эле эмес, өлкөнү дүңгүрөтүп турган улуттук театр эгемендиктин алгачкы жылдары солгундай түшкөн. Бул кыйынчылык ошол учурда маданияттын башка тармактарын деле кыйгап өткөн эмес. Театрдын учурдагы жетекчиси Керимбек Калыкуловтун айтымында азыркы тапта театр кайрадан жандана баштады. Азырда көрүүчүлөрдү тартуу үчүн жамаат жаңы долбоорлорду иштеп чыгышкан. Биз эл келбесе биз элге барайлык деген ой болду дагы. Биз кыска монологдорду атайын программа жасап чакан. Чоң эмес, чакан программа, концерттик программа да бар арасында. Анан биз ошо эл эсе алып аткан парктарга, бул көчө театрынын эмес өзүчө элементтери. Анан парктарга, скверлерге барып биз өзүбүздүн өнөрлөрүбүздү көрсөтүп, ошол жерде көрсөттүк. Аябай таң калды. Элдер аябай башкача кабыл алды, чындап элечи. Акча төлөп бергенде чамаң барбы? Мен силерден акча сурадымбы? Алтын башым аман болсо табылат ошол акча. Бирөөдөн акча сурабасаң, эмнеге үйдүн документтерин карызыңа кармата бердиң? Ал менин ишим. Былтыртан бери өлкөдөгү маданий ишмерлердин айлыгы мурункудан көтөрүлгөнү, театрдагы спектакльдерге акчалар бөлүнүп жатканы артисттерге дем болууда.
Бирок улуттук драма театры экинчи борбор болгон Ош шаарында жайгашканы менен башка аймактык театрлар сыяктуу эле кадрлык жактан көйгөйлөрү да бар. Борборго келгенден кийин көпчүлүк жаштар региондорго барып иштегиле. Иштегилери келген күндө дагы биз бүгүнкү жетишерлик мамлекеттик деңгээлде шарт түзүлүп, алар элементарны жашай турган жерин теч албай атабыз. Ал эми алган айлыктары бүгүнкү батирге төлөнгө мүмкүнчүлүк бербейт. Ошол кадр маселесинен башка региондогу театрлар сыяктуу эле улуттук театр болгон менен деле биздин чоң театр аксап келатат. Көпчүлүк жаштар ушул бул жерде түз театрга баягы атайын театралдык билими жок. Түз келип аралашып, ойноп, анан бирине экин барып калган кадрлар менен улам кан жаңыланып алмашып атат. Ал көрө албастарды, жалганчылардын сөздөрү. Мейли ишенбей. Анча мынча кыйынчылыктарды эске албаганда, Ош улуттук театры үчүн соңку жылдар ийгиликтүү болуп келе жатат. Маселен, былтыр бир кызматкери эл артисти, эки кызматкери эмгек сиңирген артист наамын алышты. Ал эми театр ишмерлеринин беделдүү сыйлыгына айланган эргүү сыйлыгынан 8 номинацияны жеңип алышкан. Максатжан Газиев, Таваран Эгембердиев, Азаттык, Бишкек.